балабыз бар. Эмне себептен эмдүүгө алып келдиңиздер баланы? Азыр көпчүлүгү баш тартып атпайбы мындай? Эмне себептен эмдөөдөн өткөзүүнү чечтиңиздер да? Жаш бала деген иммунитет арттыруучуда ар кандай иммунитеттин поддержкасы деп чечилет. Ар кандай жугуштуу майдачуу оорулар бар. Аз болот да. Наоборот, пайдалуу деп эсептейм, наоборот эч кандай. Ошон үчүн эч кандай коркпой туруп эле баланы убагында эмдеп туруш керек да? Эмдеш керек, сөзсүз түрдө эмдеш керек. Анткени баягы артине деген колдо эле ошончо вирус бар. Баланы кучактайбыз, өпкүлөйбүз. Ар кандай майда чүйдө үйдө дагы чампандар болот. Ошолордон алыс болуш үчүн ар кандай жугуштуу оорулардан, грипп ооруларынан алыс болуш үчүн вирустардан алыс керек сөзсүз. Рахмат. Берки баш тарткан ата-энелерге кандай кайрылуу жасайт элеңиздер да, ошо эмдөөдөн баш тарткан? Эми баш тартардан алдын биринчи билиш керек да, эмне үчүн эмдеш керек. Себебин билиш керек. Пайдалуу жагын, пайдасыз жагын билип, анан кийин баш тартканга же балганга чечим чыгыш керек. Өзүңүз таныштырыңызчы. Арген Бактияров. Ош шаарында, эми Ош шаарында эмес, Кыргызстан боюнча эле бул массалык түрдө жаш балдарыбызды полиомиелитке каршы эмдөө жүргүзүлүп жатат. Бүт ал үчүн биздин бардык 12 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун филиалдары эмдөө каналарында ачып, ошол ишти алып барып жатышат да. Бизден ошол 2016 жана 2018 жылкы төрөлгөн балдардын ошол полиомиелитке каршы эмдөөлөрү алдын элек болчу. Мына ошону азыр кошуна мамлекеттен полиомиелит дагы чыгып, бул бүт жакынкы кошуна өлкөлөргө коркунуч жараткандыгына байланыштуу алдын ала биздин Кыргызстанда ошол массалык түрдө эмдөөнү жүргүзүү иш-чарасы болуп атат да. Азыр Кыргызстанда бизде полиомиелит илдетине чалдырган балдар катталган жок. Бул эми кайсы күнгөчө болгон, канча күн болгон? Эми биздин ошол бүт ошол курактагы төрөлгөн балдардын бардыгын камтып бүткөнгө чейин да. Толук камтып. Улуттук календарыбыз бар. Акыркы улуттук календарыбыз мына 1311 приказдын негизинде негизинде эмдөөлөр 12 инфекцияга каршы эмдөөлөр жүргүзүлүп жатат. Ошондой эле өзүңүздөргө белгилүү мына март айында бүткүл дүйнөлүк улуттук негизинде Тажикстанда 4 жыл шал ооруусу катталгандыктан бизде министрликте атайын бир иш-чаралар кабыл алынды. Ошо 19 апрелден 19 майга чейин баягы 2016 жылдын январь айынан 2018 жылдын февраль айына чейинки балдарыбызды полиомиелитке каршы экинчи тибине каршы эмдөөлөр жүргүзүлүп жатат. Азыр 1 айлык жүргүзүлүп бүтөйүн деп калды. Ош шаары боюнча 12576 бала эмделиш керек. Бүгүнкү күндө ошол 12576 баланын азыр 70% эмделип бүттү. Бүгүнкү күндө дагы эмдөөлөр жүргүзүлүп жатат. Ойлойм бизде өзүңүздөргө белгилүү 2009 жылдан бери Кыргызстанда шал оорусу каткан элек. 25 жылдын 100 болуп калды, 25 жылдан бери ашып калды. Ал эми 2002 жылы биздин эмдөө боюнча Кыргыз мамлекети Европалык региондорго кирет. Ошо 2002 жылы Кыргызстан мамлекети шал оорусу жок деген сертификат алганбыз. Бүгүнкү күндө да шал оорусу бизде жок. Бирок өзүңүздөргө белгилүү миграция аябай күчтүү. Азыркы мезгилде бүт эле мамлекеттерге биздин жарандар барып келип атат. Башка мамлекеттин жарандары бизге келип жатат. Ошон үчүн биз балдарыбызды ушул шал оорусунан сактайлы деп азыр ушу 1 айлык жүрүп жатат. Негизи эле бизде багы календар ар бир биздин эмдөө каналарда илинип турат. Эмдөөлөр бизде баягы төрөт үйүнөн башталат. Ошондой эле ар бир календардын негизинде 2 айында алат, 3,5 айында алат, 5 айында алат, кийин 1 жашында алат эмдөөдү бала, 2 жашында алат, кийин 6 жашында алат, кийин 11 жаш, 16 жаш, анан чоң жаштагы 16, 26, 36, 46, 56 жаш болуп эмдөөлөр жүрөт. Бүгүнкү күндө чын эле сиз айтып атасыз, шал оорусу Кыргыз мамлекетинде жок. Кайсы оору жок болсо, акырын элибиз ошо ооруду унута баштайт.
туурабы? Бирок бул шал оорусу бүгүнкү күндө дагы чоң бир проблема болуп жатат. Мына өзүбүздүн эле жакынкы коңшу мамлекетте катталып жатат. Шал оорусунун эң жаманы бул бала өмүр бою инвалид болуп калат. Аны биз айыктыра албайбыз. Өмүр бою инвалиддикке алып келет. Баланын баягы бут бир жагы аксапазар, таяк менен басышка туура келет. Ошондо бүгүн ата-энелер дагы бир жолу кайта айтып кетет элем. Ушу шал оорусуна убагында ата-энелер эмдөөдү алса, биз 3 жолу жүргүзөбүз эмдөөнүчү. Ошону кээде болот, бир жолу алгандан кийин ата-энелер көбүнчө эле бир жака кетип калат, убагында албай калат. Ошондо толук албай калса дагы биз балдар үчүн бир өтө чоң кооптуу болуп эсептелет да. Булчу 2 айында, 3,5 айында, 5 айында сөзсүз келип эмдөөлөрдү алыш керек да. Рахмат. Өзүңүз тааныштырып коюңуз аты жөнүңүз. Мен Умятова Булбул Ботоюна, Ош шаарында врач-иммунолог болуп иштейм.